Салам достор, өткөндө мекендеш форумунда президентибиз Сооронбай Жээнбеков коррупция жөнүндө өз ойлорун айтты, бардыгын ачык айтышыбыз керек деди. Эми бул менимче аябай жакшы бир башталыш, жакшы бир жышан. Бирок бир нерсе бар да, менимче бир системалуу дагы нерселер бар да. Мисалы Сооронбай Жээнбеков дагы айтты, силер гаишниктерге эмнеге взяткаларды бересиңер деп. Мына өткөндө биз мен эртең менен бала чака менен үй бүлө менен больницага баратам, машинада баратам. Буга чейин нарушение кылгам, аны мамлекетке төлөйм деп гаишник правамды алып койгон. Мына временный права менен жүргөм. Гаишник токтотту, айтты эгерде азыр эми штрафстанкага машинеңи коебуз деди. Мен эртең менен саат 8:00 баратам, артында кичинекей балдарым бар. Биз больницага көрүнүшүбүз керек. Анда эми биз көчөдө калышыбыз керек экен да, мындайча айткандачы. Жашаган жерибиз алыс. Анан же айтты, же 200 сом бер деди. Эми ошол мындай конкретный ситуацияда ушул 200 сом бергенге туура келди да. Ошол эле сыяктуу нерсе. Мына биз мен 83 жаштагы чоң апамды пенсия алганына жеткирип бараткам. Мына ошол эле сыяктуу временный права менен болчумун. Гаишник токтотту, временный правааңды менен жүрөт экенсиң, штрафстанкага коебуз деди машинеңди. Эми мен караган кемпир менен кайка, анан 200 сом бердим. Менимче коррупция деген качан пайда болот? Качан мыйзамдуу, эми жөнөкөй адам үчүн мыйзамдуу жолдор жок калганда коррупция пайда болот. Эгерде мисалы бизде гаишниктер правааңды албай жөн эле чек эле жазып берсе, мисалы эрежени буздуң, чек жазып берет. Ошол чекти төлөбөсөң пеняң өсө берет. Мисалы ай сайын канча нарушение кылсаң ошончо чек жазып бере берет. Керек болсо машинең көчөнүн боюнда да туура эмес токтолуп турса, келип туруп айнеңе чек жабыштырып кетсе деле төлөбөсөң, мына топтолуп анан сот аркылуу төлөтөт. Ошондо айдоочулар эми муктаж болот да өздөрү төлөгөнгө, анткени пеня өсүп кетсе сот аркылуу, керек болсо машинеңди алып койсо болот да. Мына ошондой мыйзамдуу жолдору жок болуп мындай тупикке такалып калганда анан коррупция пайда болот деп ойлойм да. Бул эми жөнөкөй эле бир мисал. Анан ушундай системалуу нерселерди чечмейин биз канча деген гаишниктерди кармай берели, канча деген жарандарга да эскерте берели, бирок менимче коррупция токтобойт да эми бул тармагында. Анткени ушундай системалуу нерселерди биз өзгөртмөйүн, бул эч кандай бир жыйынтык болбойт деп ойлойм.